Достор, салам, баарыбызга кутман күн! Биз азыр Бакай айылындабыз. Мынакей, улак башталайын башталуу алдында турат. Чоң атабыз менен биргеликте ушул, мынакей, бир аз ой пикирин билип коелу деп. Мынакей, карагылачы, жалтылдап сонун медалдары бар экен чоң атанын. Баягы курултайдагы Садыр Жапаровго суроо берген чоң атабыздын жанында турабыз сыймыктанып. Чоң ата, айтсаңыз, бүгүнкү жалпы улактын жүрүшү боюнча, анан негизи эле ошо мындай өзүңүз кызыгасызбы спорт жаатына, жаштарды спортко үндөө максатында айтып коесуз. Иә, ооба, менин атым Туратбек Балбан. Кыргызстандын кыргыз күрөшү боюнча 74-жылы 17-мартта биринчи абсолюттук чемпиону болгонмун. Улуттук кыргыз күрөш, грек рим күрөштөрү боюнча Кыргызстандын 18 жолку чемпиону болгом. Бул улуттук оюндардын эң негизгилеринен болуп, улуттук кыргыз күрөшү болуп эсептелет. Анын ичинен мына көк бөрү, бул кыргыздык экенин далилдеп, биздин жигиттерибиз Казакстан көпкар биздики деп, Өзбекстан биздики дегенде, биздин кыргыз жигиттеринин аракети менен, биздин Болот Шердин аракети менен бул кыргыз оюну болуп аталып калганын өзү мен сыймыктанам мен. Анан бүгүнкү Бакайыр айылында жигиттерибиз уюшуп алып, Надыркан атындагы илгерики союздун убагынан көкбөрчү болгон балбан жигит экен, анын намындагы ат майданында мен комментарий берип атам. Келгениме сүйүнүп атам да, сыймыктанып атам. Бул кыргыздын жигиттери илгерки убакта колхоздун, совхоздун убагында колхоздун башчылары, совхоздун жетекчилери, колхоздун жетекчилери эгин тебелейт деп мал бактырбай койгондо, колхоздун чабыр аттары менен да көкпөр тартып жүрүп улантып балбандар. Бул Бакайырдан мен Токон атындагы Карачай дегенди, союздун убагындагы чоң көкпөрчүлөрдү таанычу элем. Ошо Назаркан атындагы ат майданы куттуу болсун элибизге! Жигиттерибиз, балбандарыбыз Кыргызстанды жеңип, чет өлкөдө Казакстанды, Өзбекстанды, Орто Азияны жеңген балбандардан болсун. Бул улуттук кыргыз көкбөрүнө Американын жигиттери кызыгып, Америкада көкбөрү оюну тарап атпайбы. Америкадагы ат үстүндөгү көкбөрүгө бүткүл дүйнө кызыга турган болду. Ошого мен сыймыктанамын. Бүгүнкү Бакайырдагы элибизге куттуу болсун мынау Надыркан атындагы ат майданы. Рахмат, айтканыңыз келсин, чоң ата, рахмат. Мына, достор, чоң атадан жакшы пикир болду. Бүгүнкү оюн жакшы өтсүн дейли, жалпы оюнчуларга ийгилик каалайбыз.